Азыркы тапта жан багынын амалын издеп, бөтөн эл бөлөк жерде жүргөн мекендештерибиздин саны 104 миң деп саналары белгилүү. Мына ошол мигранттардын оор турмушу чагылдырылган жаңы тасма жарык көрдү. Ал мекендештер деп аталып, Түштүк Кореяда жүргөн кыргыз мигранттары тарабынан тартылган. Тасманы режиссер Тагай Озубеков тапкан. Сценарий жазган Нурбек Кожобаев. Жогоруда аталган кино жаратуучуларда көп жылдардан бери Түштүк Кореяда жашап келген кыргыздар. Ал эми тасмадагы актерлордагы Кореяда окуп иштеп жүргөн мекендештерибиз. Режиссер аларды жөн жерден тандаган эмес. Анткени жөн терис менен чет жердеги турмуштун даамын татпаган адам мигранттардын образын толук ачып бере алмак эмес. Корея Республикасынын маданияты, мигранттардын жашоо турмушу, чыныгы сүйүү жана достук. Кинонун кыскача сюжетинен токтоло турган болсок, жүздөгөн мекендештерибиз сыяктуу султанаттуу жаш жигит Түштүк Кореяга жакшы жашоо үмүтүнүп жумуш издеп барат. А бирок аңектен качсаң дөңөкө дегендей ал көптөгөн кыйынчылыктарга дуушар болот. Башына түшкөн оорчулуктарды жеңип чыгууга анын сабырдуулугу жана дагы мекенине болгон чексиз сүйүүсү себепкер болот. Мекендештер тасмасындагы башкы каармандын образын жараткан Саманбек Курманбек уулу 6 жылдан бери Түштүк Кореяда иштеп келет. Анын айтымында сөз болуп жаткан тасма Кореяда эмгектенген мекендештерибиздин жашоо турмушун төкпөй чашпай чагылдырып бере алат. Былтыр тартылды. Мен 2008 жылы бардык эле эмгек мигранттары катарына коштуп Кореяга барып иштегем. Ошол убакыттан кийин акыркы убакыт эмгек мигрантынын негизги бул кинодо эмгек мигранттын жашоосу тартылган. Ошондон кинону тарткан адам жана режиссерин жазган адамдар Тагай Юзбеков жана Нурбек Кожобаевдер чалышып ушул киного тартыл ушул жашоо чыныгы эле эмгек мигранттын жашоосу сен өтүп мурунку өткөн жашооңду эле кайра тарталыш дешти. Бул кино аркылуу бул Кореядагы кыргызстандыктардын жашоосун кыргызстандык кыздардын турмушка чыгып жатканда кандай болот жашоосун наркы ичинен көрсөтүптөр дедик. Себеби эми кандай кылып иштейт, кыргыздарды эмне кылып иш кылып жүрүшөт, каякта жүрүшөт, кантип эс алышат, кандай иштерди кылышат. Анан эң негизги максаты бул жерде Кореяга барганда деги эле бул бардык жерде иштеп жатканда жөн эле иштебестен дагы көптөгөн ийгиликтерге жетишсе болот деген нерсени көрсөттүк. Тасманын узактыгы 90 мүнөт, ал эми жалпы бюджети 45 миң доллар. Бул тасманын жаратуучулары кинонун жаатында профессионалдар эмес. Бирок Кыргыз Республикасынын эл артисти кинорежиссер Бакыт Карагуловдун айтымында жогорудагы тасма канааттандыраарлык деңгээлде тартылган. Мен ойлоп атам, эми бул жакшы аракет. Бирок мен дагы тилек катары айтаар элем, мындай бир жакшы драматургияны түзүп, жакшыраак бир дагы тереңирээк кылып көрсөтсө болмок. А так мындай бир ойлору жакшы. Дагы аракет кылыш керек да. Аракет кылса мүмкүн жакшы нерселерди. Анткени 8 кырдуу кинонун 8 кыры бар. Ошол 8 кырдуу нерселердин баарын тең айлантып жасауга аракет кылыш керек да. Мекендештер тасмасынын жаратуучуларынын көздөгөн максаттары канчалык деңгээлде ишке ашканын тасманы көргөн соң баамдай аласыз. Чет жерде жүргөн кыргыз мигранттарынын жашоосуна кызыккандарга бул тасма кызык болоору шексиз. Сагынтып чакырып